Саламатсыз ба? Саламатчылык. Азыр эле белгисиз бирөөлөр менин курбугузум дала качып кетишти. Мен ага кантип жардам берсем болот? А сиз ошо окуя боюнча өзүңүз күбө болдуңузбу? Ооба, ал экөөбүз чогуу болчубуз. Анда сиз бул ала качуу фактысы боюнча арыз жазганга укугуңуз бар. Үйлөнүү максатында кызды урдоо кылмыш болуп саналат. Ар бир адам ала качуу окуясына күбө болсо, бул кылмыш тууралуу укук коргоо органдарына арыз менен кайрылууга укугу бар. Соттун өкүмү менен Дыйканбаев Мирбек Токтосунович Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 155-чи статьясынын 2-чи бөлүгү менен күнөөлүү деп табылып, 7 жылга эркиндигинен ажыратуу менен жазасын күчөтүлгөн тартиптеги абакта өтөөсүн белгилейт. Дыйканбаев Мирбек Токтосунович бөгөт коюу чарасы өкүм мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин камакта бойдон калтырылат. Туура жолду танда. Өзүңө жана башкаларга бактылуу келечек кур.